Саламатсыңарбы? Үчүнчү темабыз, үчүнчү сабагыбыз көзөмөлсүз үйрөнүү. Көзөмөлсүз үйрөнүүдө көзөмөлдүү же болбосо көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдөн негизги айырмасы ошо ортодо бир көзөмөлчүнүн болбосу. Башкача айтканда, машиналык процесске, машинанын үйрөнүү процессине биз маалымат топтомун беребиз дагы компьютерге же болбосо модельге өз-өзүн иштеп чыгуусун камсыз кылабыз. Өз-өзүн иштеп чыгуусун дегеним бул жакта натыйжасын гана текшеребиз акырында. Эгерде натыйжасы бизи канааттандырарлык бир деңгээлге келсе, анда ал модельди колдонуп баштайбыз. Эгерде канааттандырарлык болбосо, кайрадан алгоритмибиздин же болбосо моделибиздин параметрлерин өзгөртүп, кайрадан модель иштеп чыгуусун камсыз кылабыз. Бул эми кадимки эле мындай лабораторияда жүрчү процесстер, эксперименттер көп жүргүзүлөт. Бул жакта дайым эле бир сиз каалаган натыйжаны бир эле учурда, бир эле экспериментти жүргүзүш менен алып кетесиз деген дагы туура эмес болуп калат. Көзөмөлсүз үйрөнүү албетте бул жакта өзүнө таандык дагы артыкчылыктарынын эң негизгиси бул маалыматты сиздер жанагындай белгилеп бербестен, маалымат топтомдорун компьютерге өзүң билип ал деген мааниде эле, өзүң таанып ал деген мааниде эле киргизип бересиз. Компьютерден ошо өзү таанып, өзүнүн ортосунда бир мындай бир чечимге келүүсүн камсыз кылган аракет кылабыз. Бирок албетте бул жакта алгоритмдерди же болбосо ошо өзүн таанып билүү үчүн жок дегенде компьютерге ошо параметрлерин туура тактоосунда ошо туура алгоритмдерди берүүгө аракет кылабыз. Аныктамасы менен баштайлык. Адегенде көзөмөлсүз үйрөнүү бул белгиленбеген маалыматтардан, бул жакта эң мындай ачкыч сөз дейлик, көзөмөлсүз үйрөнүүдө, анткени көзөмөлдүү үйрөнүүдө эмне эле белгиленген маалыматтарды эле, labeled data маалыматтарды белгилеп берет элек. Бул алма, бул алмурут. Бул жакта болсо, көзөмөлсүз үйрөнүүдө болсо, маалыматтарды дүңүнөн киргизебиз модельге, анан өзү модель алманын алма экенин, алмуруттун алмурут экенин, банандын банан экенин өзү чыгарыш керек. Анан ошондо бул белгиленбеген маалыматтардын натыйжасында үлгүлөрдү үйрөнүүчү алгоритмдин бир түрү. Үлгү деген сөздү бул жакта колдондук. Үлгү деген сөз негизи англисчеден pattern. Башкача айтканда, pattern көбүн эсе кыргыз тилине жөнөкөй тил менен которгондо сайма, оймо чийме дегенди түшүндүрөт. Бул сүрөттө сиздер көргөндөй, биз күнүмдүк жашоодо чөйрөбүздү кооздондуруу үчүн ушу саймаларды, оймо чиймелерди колдонуп келебиз. Бирок сиздер дагы байкасаңыздар, бул жакта эми оймо чиймелер, саймалар бир линиялардын же болбосо кандайдыр бир графикалык бир өзгөчөлүккө ээ чекиттердин, сызыкчалардын гана топтому десек дагы туура болот да, мындай жөнөкөй тил менен айта турган болсок. Анан ушул линиялар, ар кайсы түрдөгү линиялар, чекиттер, ар кайсы калыңдыктагы сызыкчалар, мунун баардыгы бир топтомго келгенде белгилүү бир ирет менен келгени үчүн биздин көзүбүзгө сайма жана оймо чийме натыйжасын берип турган учуру. Муну мисалы ортодо гүл экенин, жылдыз экенин, жалбырак экенин көзүбүзгө ошондой бир натыйжа катары көрүп атабыз. Бирок жөнөкөй тил менен алып келингенде, мисалы бул сиздер сүрөттө көрүп турган сызыктар жөн эле сызыктар. Анан ушунун арасында биз караганда жөнөкөй сызыктар белгилүү бир ирет менен бири-бирине байланыштырылгандын негизинде анан биз буга бир сайма экен, бир оймо чийме экен, муну чагылдырыптыр деген бир түшүнүк пайда болуп атат бизде. Ошондой эле компьютерде дагы биз көзөмөлсүз үйрөнүү процессинде бир маалыматты киргизебиз дагы, ошол маалыматтардын ичинен
компьютерден биз мисалы ошол сайма оймо чийме көргөндөй эле бир маанилүү бир оймо чиймелерди, үлгүлөрдү алып чыгышын көздөйбүз, каалайбыз. Ошон үчүн компьютерде көзөмөлсүз үйрөнүүдө паттерн, негизи эле машинанын үйрөнүүсүндө паттерн деген сөз, үлгү деген сөз кеңири колдонулуп келет. Максатыбыз машинанын үйрөнүүсүндө модель деп атпайбызбы, акырында бир модель чыгат. Модельдин мазмунун, модельдин өзөгүн анан ушул үлгү түзөт. Ошол бир нерселерди үлгүнүн негизинде таанып билүү, бул экен, муну менен мунун ортосунда мындай байланыш бар экен. Эгерде сызыкчалар ушинтип бири-бири менен моундай байланышса, бул жылдызча болот экен. Эгерде сызыкчалар мындай байлануу ортосунда мисалы чекиттер болсо, анда бул көпөлөккө окшош экен, муну көпөлөк деп айтат экен. Эми бул жакта сүрөт негизинде мен бергенге аракет кылып атам үлгүнү, бирок бул теманы же болбосо бул үлгүнү кайра эле, бул мисалы мен берип аткан үлгүнү дагы башка маалымат топтомдоруна сиздер мындай жыйынтыктап же болбосо байланыштырганга аракет кылыңыздар суранычы. Бул жакта эми бир аз маалыматка окшошураак үлгү берилди. Ошондо чачылган маалыматтар топтому бар эле, мисалы сол тарапта. Анан өзүнө таандык ар кандай өзгөчөлүктөрү бар эле. Мына өзгөчөлүгү эмне экен? Бул жакта баары маалыматтардын түрү баары эле төрт бурчтук квадрат формасында, бирок түстөрү ар кандай экен. Кимиси сары, кимиси кызыл, кимиси көк. Чачылган маалымат, бирок кийин компьютердик модель итерациялардын негизинде, итерация деген ушул негизи машиналык үйрөнүү процесси узун мөөнөттүү жүрүшүнүн себеби бир маалыматты башынан аягына чейин бир изилдеп чыгат, андан кийин кайра бир изилдеп чыгат, кайра бир изилдеп чыгат. Ушул жүрүш айлампасы итерация дейбиз. Кээ бир учурларда итерациялардын белгилүү мөөнөтүнө эпоха деп коебуз. Эпоха сөзү да колдонулуп келет машинанын үйрөнүү процессинде. 100 миң модельдердин албетте өзгөчөлүгүнө байланыштуу жана маалымат топтомдорунун комплекстүү татаалдыгына байланыштуу 100 миң, кээ бир учурларда миллион итерацияга чейин жетиши мүмкүн. Ошондо мисалы бир итерациянын натыйжасында маалыматтар кичине дагы болсо тартиптелингенин көрдүк, бирок бул бизди канааттандырбайт. Жок, дагы бир айланып көр дейбиз. Анан моделибиз кайра айланып эң акырында сиздер көргөндөй чачылган маалыматтын ичинен ортосундагы өзгөчөлүктөрүн таап, белгилүү бир иретке тизип, ошол белгилүү иретке тизе алганынын себеби эмне эле? Тизе алганынын себеби ошол маалыматтардын ортосунда белгилүү бир иретти же болбосо белгилүү бир өзгөчөлүктөрүн чыгарып, ошолорду өзгөчөлүктөрдүн ошол үлгүсүн көрүп, ошонун негизинде анан бизге маалыматтарды ошондой иреттеп берген учуру. Анан өзгөчө бул башка дагы визуалдык өрнөк же мисал бере кетелик, теманы жакшыраак дагы түшүнүш үчүн. Бул жакта үй жаныбарларын камтыган бир сүрөтүбүз бар. Анан компьютерге биз муну ушунун ичинен сен эми бул жаныбарлардын ортосунда эмне өзгөчөлүктөрү бар бир таап чык деп, мисалы компьютердик модель каалап атабыз, ошондой бир натыйжа сурап атабыз. Анан биз машыгуу процессине жибергенде, машыгуу процессинден кийин бизге мындай бир натыйжа, кластерлөө, өзгөчө көзөмөлсүз үйрөнүүдө колдонулган методика, эң көп колдонулган методика бул кластерлөө. Башкача айтканда класстарга бөлүү десек болот, кластеринг. Ар кандай өзгөчөлүктөгү группаларга, топторго бөлүп чыкканга аракет кылат. Сиздер көргөндөй, байкагандай, бул сүрөттүн ичинде эми биздин модель эмне кылып чыгарды? Натыйжа кластерлөрдүн негизинде, мисалы канаттууларды өзүнчө кылып бөлүп чыгарды. Анан 4 буттуу жаныбарларды өзүнчө бир группа, өзүнчө бир топ кылып чыгарды.
Классификация боло турган болсо, мисалы көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдө эсиңиздерде болсо, анда мисалы бул жакта эмне болуп чыгарат эле, коёндорду коён кылып өзүнчө бөлүп кечиресиз, козуларды, койлорду өзүнчө, эчкини өзүнчө, каздарды өзүнчө, корозду өзүнчө кылып бөлүп чыгарат эле. Бирок кластерлөөдөгү, көзөмөлсүз үйрөнүүдөгү негизги максатыбыз бул ушул группалардын ичинен кандай байланышы бар, бири-бири менен эмне менен байланышат, ошол байланыштарын издеп тап, үлгү издеп чык. Паттерн сөзүн кайра эсиңиздерге салайын. Үлгү издеп чык дегенде, анан биздин бул мисалда компьютердик модель итерацияларды жүргүздүк, анан акырында кээ бир бул биз сер берген маалыматтын ичинде кээ бир объектилер, бул жакта кээ бир жаныбарлар же болбосо маалыматтын бир бөлүгү дейлик, бул жакта кээ бир объект десек дагы туура болот. Объектилердин канаты бар экен. Демекки, канат өзгөчөлүгүн издеп көрөйүн башка объекттерде. Анан ошо канатка ээ болгон башка жаныбарларды дагы ушул группанын ичине киргизейин. Башка дагы эмне өзгөчөлүктөрү бар экен бул объекттердин ичинен? Кээ бир объекттер 4 буттуу экен. Демек, ошол 4 буттууларды өзүнчө бир бөлөйүн. Же болбосо мисалы канаттуулардан дагы бир өзгөчөлүгү азыр көрүп атып эсиме келди. Мисалы 2 буттуу экен. 2 эле буттуу экен. Мисалы 2 буттууларды өзүнчө, 4 буттууларды өзүнчө бөлөйүн. Мисалы дагы бир өзгөчөлүгү оң тараптагы класста мисалы кулагы бар экен. Мисалы жаныбарлардын койдун кулагы бар, коёндун кулагы бар, эчкинин кулагы бар, же куйругу бар. Бирок куйругу бар десек, мисалы короздун дагы куйругу бар, анда кирбей калат. Мында куйругу бардын өзгөчөлүгү десек, анда корозду, казды баарын эле бул жака киргизиш керек болуп калат. Ошон үчүн башыңарды көп айлантпайын, кулагы бар деген өзгөчөлүгү менен дагы мына бөлгөн болсо, анда өзүнчө бул жакта сиздерге өткөрүп берейин деген негизги идея эмнеде болуп атат? Классификация түзүү эмес, негизги максат көзөмөлсүз үйрөнүүдө. Көзөмөлсүз үйрөнүүдө маалыматтардын ортосунда бул маалыматтарды бири-бири менен эмне байланыштырат деген бир үлгү. Ошол жанагы оймо чийме болгон сүрөттү эсиңиздерге салайын. Ошол бир араларындагы байланышты түзө турчу бир ошону өзүнө таандык бир үлгү чыгаруу, анан кийинчерээк ушуга таандык ушундай бир маалыматты дагы киргизгенде, анан бизге ошондой группаларга, класстарга бөлүп бергенге бир шарт түзүп берет десек дагы болот негизи. Анан баягы эле себеттин ичинде камтылган мөмө жемиштер өрнөгүнө дагы токтололук. Мисалы биз айттык элек, адамга муну көрүш негизинен оор эмес, таанып билиш оор эмес, ичинде белгиленген. Бирок көзөмөлсүз үйрөнүүдө, көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдө максатыбыз эмне эле? Мунун ичиндеги камтылган ар бир мөмө жемишти өзүнчө бөлүп чыгаруу эле. Үзүмдү үзүм, бананды банан, өрүктү өрүк деп чыгарыш керек эле. Бирок мисалы эгерде көзөмөлсүз үйрөнүү процессине муну киргизе турган болсо, кластерлөө жаатында, ошондо кандай группалар чыгып класстарга бөлүшү мүмкүн деп дагы ойлонсок болот. Негизи формаларына жараша балким муну бөлүшү мүмкүн. Анан мөмө жемишинин көлөмүнө жараша, мисалы үзүмдүн мөмөлөрү кичинерээк болгон үчүн мисалы кичинерээк деп, анан мисалы формасында сөзсүз түрдө банан мисалы башкаларга караганда, алмурут мисалы башкаларга караганда өзүнчө болуп турат. Ошондо формаларына жараша бир үлгү түзүшү мүмкүн. Эми даамын тата албайт тилекке каршы, көбүн эсе мындай сүрөттөрдө көбүнчө формаларын, анан түстөргө карата ар кандай бөлүшү мүмкүн. Мисалы эгерде түстөргө карата кластерлөө жүргүзө турган болсо, бул сүрөттө мөмө жемиштердин арасынан үзүм менен алмурутту өзүнчө алып чыгат эле. Башка мисалы кызыл түстө болгон бул жакта шабдалы бар экен. Шабдалы менен манголорду балким бир группага
салат эле деген. Бул жакта эми жалгыз эле жана жаныбарлар мисалы менен чектелип калбайлык, башка мисалдардын негизинде дагы ошол кластерлөө функциясы кандай жүрөт, кандай өзгөчөлүктөрү бар, ошого дагы токтололук деген максатта бул сүрөттү сиздерге көрсөткөн учурум. Анда көзөмөлдөнгөн үйрөнүү темасына арналды эле бир алдыңкы сабагыбыз. Анан азыркы учурда көзөмөлсүз үйрөнүү экөөнүн ортосундагы негизги айырмаларына токтоло кетелик. Көзөмөлдөнгөн үйрөнүүнү кайсыл учурларда колдонобуз, көзөмөлсүз үйрөнүү кайсыл учурларда колдонот, эми акыркы мезгилдерде көзөмөлсүз үйрөнүү дагы көп колдонулуп башталды. Анткени көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдө сиздер эсиңиздерде болсо labeled data деген түшүнүк бар эле, белгиленген маалымат топтому. Маалыматтарды биз белгилеп беришибиз керек эле. Анан ошо маалыматтарды белгилөө иши абдан оорго турганы үчүн, анткени биз эми маалымат топтому айтат, маалымат топтому дегенде киминде 100 000 деген, миллион деген параметрлер же маалыматтардан сөз кылып жатабыз. Албетте мунун ар бирөөнү белгилеп чыгыш оорго турган үчүн акыркы мезгилдерде ошо дүйнөлүк жамааттар топтолуп ар кандай фонддор түзүлгөн маалымат белгилөө жаатында. Эсиңиздерде болсо, сиздер дагы мисалы бир жакка катталып жатканда же болбосо өзүңүздүн адам экениңиз, же машина эмес, робот эмес, бот эмес адам экенин белгилеш үчүн капча деген бир коопсуздук чарасы бар эле. Капча 2 деп дагы жүрөт. Эсиңиздерде болсо, сизден жолдун үстүндө мисалы автобустарды белгилеп берчи, же болбосо светофорлорду белгилеп берчи деген сүрөттөр менен сиздер дагы көрсөңүздөр керек. Сөзсүз түрдө интернетте жүрүп бир жакка катталып жатканда көбүнчө ушул капча чыгат. Сиздер дагы ошону белгилеп жатканда компьютердик алгоритмдерге ушу көзөмөлдөнгөн үйрөнүү процессине сүрөттү белгилеп, маалыматты белгилеп жардам берип жатасыз. Ошондо дүйнө жүзү боюнча канча миллион деген сүрөт чыккан болсо, алгоритмдин ичине ошол сүрөттөр кийин белгиленген түрдө кирген болот. Көзөмөлсүз үйрөнүүнүн болсо эң негизги артыкчылыгы бул ошо белгиленбеген маалыматты колдонуусу. Ошондо параметрлер кирилген маалыматта эки негизги көзөмөлдөнгөн үйрөнүү менен көзөмөлсүз үйрөнүүнү бири-биринен ажыраткан эң негизги өзгөчөлүгү ушул. Көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдө биз маалыматты белгилеп киргизебиз, көзөмөлдөп туруп анан киргизебиз десек дагы ошо сөздүн маанисинен да чыккандай. Көзөмөлсүз үйрөнүүдө болсо ошо маалыматты топтойбуз дагы, мына киргизебиз, анан эми ушул маалыматтын ичинен моделден бир жыйынтык чыгарганын каалайбыз. Анан эсептөө татаалдыгы жагынан эске алганда, албетте көзөмөлдөнгөн үйрөнүү көзөмөлсүз үйрөнүүгө жөнөкөйрөөк ыкмаларды колдонот. Анткени көзөмөлсүз үйрөнүүдө биз белгиленбеген маалыматты киргизиш үчүн эсептөө жагы абдан татаалга турат. Көбүн эсе ошо маалыматтын ортосунда, биз киргизилген маалыматтын ортосундагы байланыштарды издеп табуу, бул бир аз дагы биздин адамзатка таандык болгон интеллект. Башкача айтканда, бул эми тажрыйбасынын негизинде үйрөнүүсү. Көзөмөлдөнгөн үйрөнүү жөнөкөй тил менен айта турган болсок, мектеп болсо, көзөмөлсүз үйрөнүү болсо, бул көбүнчө ошол жогорку окуу жайы же болбосо жашоонун өзү десек да болот. Эми мурдагы билимин колдонуп, биз адамдар кандай өзүбүздүн тажрыйбабызды, билимибизди өрчүтсөк, өркүндөтсөк, көзөмөлсүз үйрөнүүдө дагы эсептөө жагынан көзөмөлдөнгөн үйрөнүүгө караганда абдан татаалыраак. Анан жыйынтыктын тактыгы албетте көзөмөлдөнгөн үйрөнүүдө тагыраак жана жогору болот. Анткени көбүн эсе маалыматты биз адам катары өзүбүз көзөмөлдөп, процессти дагы көзөмөлдөгөн үчүн жакшыраак жыйынтык берет. Бирок көзөмөлсүз үйрөнүүдө азыраак жыйынтык бериши мүмкүн. Анткени компьютерден биз ошол байланыштарды табуусун же таппашын алдын ала билишибиз бир аз кыйынга турат.
Эми бул жакта өзгөчө ошо көзөмөлдөнгөн үйрөнүү жана көзөмөлсүз үйрөнүүнүн ортосундагы негизги айырмаларга токтолгонго аракет кылдык. Машинанын үйрөнүүсүндө азыркы учурда эң көп колдонулуп келген моделдер, бирок башка үйрөнүү түрлөрү дагы бар. Кийинки сабактарда ошол үйрөнүү түрлөрүнө жана ушул көзөмөлдөнгөн үйрөнүү, көзөмөлсүз үйрөнүү ичинде колдонулган математикалык негиздерге, регрессия, бир сызыктуу алгебра сымал түшүнүктөргө дагы кенен токтолобуз. Анда көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.